Саламатсызбы? Жашыңыз канчада? 65те. 65те жашыңыз. Сиз азыр эмне болуп кыйналып турасыз? Мен азыр жөтөлүп атам аябай. Түнү уйку жок. Көкүрөгүм ачышат. Анан кызыл өңкөч. Ушуга кыйналып атам. Канча күн болду сиз ооруганыңызга? 10-15 күн болду. 10-15 күн болду. Какырык оңой чыгып атпайбы же кыйналып чыгып атабы? Кыйынчылык. Кыйынчылык менен чыгып атат, э? Так, чалкаңыздан жата албайсыз? Жата албайм. Түнү уйку жок. Түнү уйку жок. Чарчайсызбы? Аябай. Чарчап атасыз. Одышка. Одышка болуп атасыз, чарчап атасыз, энтигип баса албай атасыз, э? Кыйналып атам. Так. Ушу жакшы болуп каламбы деп сага келдим деп. А буга чейин эмне кылдыңыз? Буга чейин инфекционныйга бардым, анан терапияга берди. Терапияда үч укол беришти, капельница. 3 күн алдым. Гормон алып. Жакшы. Ысык укол дейт ушундай. Гормон же ысык укол. Гормон, ысык укол. Бирок чыккандан кийин жылыш жок дагы. Дал ошондоймун. Ушу түнү кыйналып чыгам. Ушуга кыйналып. Отуруп чыгасыз. Отуруп чыгам. Так, урматтуу мекендештер, мен азыр мына 1-2 мүнөттөй эле тартып коеюн деп атам. Мына бүгүн бизден өткөндө аябай кыйналып турганда көрсөтпөдүм эле жүзүн. Мына эми бүгүн өзү жакшы болгондон кийин айтып берейин деп атат. Бүгүн кантип калдыңыз? Бүгүн аябай жакшымын. Келгенге караганда 10 эсе жакшымын. Абдан жакшы. Эми сиз мага ушуну так айтып койсоңуз, биздин элдер туура түшүнсүн. Эмнеден кийин жакшы болдуңуз? Мен ушу леченияларды толук алып, үйдө дагы тиги 5 көнүгүү. көнүгүүнү жасап. 5 көнүгүү. 5 көнүгүүнү жасап, анан аябай жеңил болуп, өзүмдү жакшы сезип калдым да. Так. Сиз келгенде аябай көңүлүңүз чөгүлгөн, жөтөлүп аткан, эңкейип баскан, мындай кыргызча куруп айтканда, дүңкүйүп баскан. Ушинтип келдиңиз эле. Ооба. Бүгүн азыр кандай басып атасыз дагы, көңүлүңүз кандай болуп атат? Абдан жакшы. Айта албайм. Сонун болуп калдым. Келгиле, көрүнгүлө, аябай сонун экен. Мен дагы ишенип, ишенбей келдим эле, мына эми жакшымын. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Мына көрүнсөң жакшы экен да. 5 көнүгүү аябай пайда берет экен. Ошону 2 күн жасай албадым алгым келбестен. 2 күндөн кийин жасагандан кийин эле өзүмдү жакшы сезип баштадым. Аябай сонун болуп турам азыр. Тим эле жүрөктөрүм кеңейип, жөн эле жүрөгүм сыгылып, дандарым дүңкүйүп калган болчу. Азыр өзүнчө эле жайылып турат могул жерлерим, көкүрөктөрүм. Аябай жакты мага. Келиңиздер. Так, урматтуу мекендештер, мен ушуну менен эмнени көбүрөөк айтайын деп атам? Көбүрөөк айтайын дегеним, адам өзүнө өзү 5 көнүгүүнү жасаш керек. 5 көнүгүүнү туулдуң болду, ошол 5 көнүгүүнү жасаш керек. Эне төрөгөн балага дагы жасай бериш керек да. Мен ошон үчүн дайыма айтам да, төрөлгөн бала болобу, орто жашар болобу, кары болобу, 100гө чыгабы, күнүгө 5 көнүгүүнү жасоодон биз ар бир оорудан айыгабыз. Мен сиздерге аманчылык, ден соолук каалайм.